Bugün biz sizlerge Atatürk Park'ın çetinden kesip çeken ex-çinovniklerdi açıktap görsötüp beribiz. Köngülüñizdi jurnalistik diktoko burabız. Alatoo 24 YouTube kanalına 23 aprelde Atatürk Park'ın çetinden kesip çeken ex-çinovnikler de batalgan iliktöö jarıyalandı. Бирок соцтармак колдонуучулары бул материалда Atatürk Park'ına тиешелүү жер тилкелеринин мыйзамсыз таратылышы боюнча 2019 жылы Клоп медиасы менен OCCRP биргеликте жасаган иликтөөдөгү маалыматтар колдонулганын байкашты. Клоптун айрым журналисттери бул иликтөөнү айлап жасаганын айтып жатышат. Бул деген бирөөнүн эмгегин уурдоо деп аталат. Бийлик клубту жабуу аракетин көрүп жатканда, Бишкек мэриясы клубтун иликтөөсүнө таянып, Ататүрк паркынын мыйзамсыз сатылып кеткен жерлерин кайтарам деп жатат. Минткен болбойт да. Бул иликтөө дегениңерди мен жана менин кесиптештерим айлап жасашкан. Клубту кош айтышса бир нерсе болушабы? Автордук укук кайда калды? Биздин журналисттик иликтөө дегендечи? Жарыяланган видео материалда пайдаланылган материалдар кимге таандык экени айтылган эмес. Болгону видеонун сүрөттөмөсүндө иликтөө кадастрдык документтер, клуб порталы жана OCCRP'нин колуна тийген ачык маалыматтардын негизинде жасалганы жазылган. УТРК азырынча айтылган бул сындарга жооп бере элек. Ал арада министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров өкмөттүн 25 апрелдеги жыйынында элдин президентке ишеничи 82% деген көрсөткүчтөн 86%га өскөнүн айтты. Соцтармак муну көз жаздымда калтырган жок. Кимдерден сурашкан? Менимче туура эле. Бийлик менен эл эки башка реалдуулукта жашап жаткандай. Минкаптын курамындагылардын 86% дегиси келген го. Ал эми Facebook'ta болсо Тайлак Баатырдын 2016 жылы реконструкцияланган күмбөзү талкуу жаратууда. Талкуу Курманбек Мамбетов аттуу колдонуучу күмбөздүн мурдагы көрүнүшүн жана 8 жыл мурун реконструкцияланган күмбөздүн сүрөтүн жүктөгөн соң жанданды. Кыш менен курулган күмбөздүн үстүн шубап, алдына брусчатка басып салса реставрация болуп калат экен да. Реставрация эмес, ремонт болуп эле калгандай. Ушинтип койгонуна шүгүр. Тарыхчылардын көзөмөлү болбосо, далай жерлер тарыхый маанисин жоготот. А сиздин бул окуяларга пикир кандай? Комментарий жазууну унутпаңыз.